Урматтуу мусулман бир туугандар, бул дүйнөдө бизге салих, такыба адамдардан көп дос күтүшүбүздү ар бирибизге насип кылсын. Ушундай дос күткүлө дейт. Ошонун жанында сен бир күнөө иш кылгандан, бир уят иш кылып койгондон, ошондон уялгандай дос күт дейт. Же болбосо ошону кошуп алып, а кеттик, кеттик деген киши менен дос болбо, анда тозоктун жолуна түшүп алган болосуң дейт. Аалымдарыбыздын насихатында: сен ким менен жүргөнүңдү бил. Эгер булбул менен жүрсөң, булбул сени ушул гүлдөргө алып барып кондурат, кооздукту көрсөтөт, үнү ушинтип сайрап берет. Булбул менен дос бол дейт. Карга менен дос болуп алба, карга сени мусор челдирип, мусорго барганды үйрөтөт дептир. Урматтуу бир туугандар, келгиле, досторубузду ошондой такыба адамдардан дос күтүүгө, аалымдар менен дос болгонго, карылар менен дос болгонго, дайыма намаз окуп ыйлагандар менен дос болгонго, Кудайга жалынып жалбаргандар менен дос болгонго аракетибизди кылалы. Жакшы досторду Кудайым насип кылсын.